Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандес болгондар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Көтөрмө айылынан салам айтабыз. Көтөрмөдөн кайрадан эле Тилек чабандес чыкмакчы. Биз менен бирге болуңуздар. Жакшы аттарды чыгарып жүрөт. Өзүңүздөр байкагандай эле, бул чыгарылышта кандай ат келди, маалыматына сиздер менен чогуу күбө болсок. Туугандар, лайк басууну унутпаңыздар. Тилек маалыматты берет. Тилектен мына алдынан чыгып кетейин деген бир курч ат келип калыптыр. Тилек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы? Аттын зору келип калыптыр буюрса. Аттын зору келди. Алдыңан чыгып кетем дейт го, Тилек. Өтө курч атчы. Аттын курчу келип калды, күлүгү. Канча жаштагы ат чыгат, Тилек? Аттын жашы 5 жаш. 5 жаш. Эки асый. Эми бул минген тору аттын маалыматын берүүдөн мурда кечээ Айгарын деген ат чыгардың эле, ошонун ичинен маалыматын берип койсок. Чыгарып эле бир акама ушул жерде саттым. Айгарын сатылды. Пайдаланып саттым. Ал дагы пайдаланды. Ал дагы пайдаланып саттым. Эми эки асый дедиң. Бунун кличкасы кандай болду, Тилек? Бунун кличкасы Месси деп койдум. Месси. Месси. Жаныбардын тездиги өтө тез ушул. Тездиги. Бою канча, породасы кандай? Мына көрүңүздөр, туугандар, өзүңүздөр көрүп тургандай эле атка камчы иштебейт экен жаныбарга. Жок, Расул ака, камчы. Камчынын кереги жок экен. Чыгып кетет бул. Кой бер дейт, кой бер дейт. Кой бер деп турат. Так. Токтотчу мүчөлөрүнү, дене мүчөлөрүн тартайлы. Тартып коеюн. Буга дерзкий экен, а жаныбар. Бою башы да толо. Бою канча чыгат, Тилек? Бою 60ка өлчөп алат. 60ка. Баягы өзүнүн дерзкий башын көтөрүп жүргөн үчүн чоң көрүнөт окшойт анда. 1.60 демек. 1.60ка өлчөп. Үстүлөрү кандай аттын? Үстү толо, мына аркасынан эле көрүнүп. Секин бастырчы, мына чаткаяктарын көрүңүздөр, туугандар. 1.60ка Мессини өлчөп алат экенсиздер. Таза кыргыз жылкы дедің, а, Тилек? Таза Карабайыр. Карабайыр. Местный. Жакын жерден алып келдим. Көкбел деген жерден алып келдим. Баягы тоолуу эмеден келиптир да. Тоо ташка пышкан ат. Тоо ташка пышкан ат. Аттын эми улагы үйрү кандай деп келди? Улагын чаап көрдүм, Расул ака. Чаап көрдүңбү? Чаап койдум муну. Текшерилди улагы. Текшерилди. Кандай экен? Жакшы. Жылуу да жаныбар. Мына камчысыз кетет экен, туугандар. Бул күлүктүгүнө Месси болгонбу? Мына скоростун көрөм дегендер өзүңүздөр көрө бересиздер, туугандар. Күлүктүгүн тартып коеюн. Кое берчи эми. Тизгинди бошотчу. Мынакей, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар, азыр сиздер менен чогуу дыханиясыны дагы мына текшерип алабыз Мессинин. Оз элпей экен жаныбар, а? Баягы токтотпой улак чапчып аттардан экен жаныбар, а? Күлүктүгүнө Месси деп коюлган. Ат баягы куугазык эле турганбы? Суу даяр, чабылып жүргөн ат. Азыр даяр, чапса болот. Даяр. Алиги сууту келе элек, ондай мындай эмес. Жок. Сууту келген. Чаап көрүп ала берет. Улактын үстүндө акча санаса болот. Акчасына жараша иштейт. Тени башына жооп бересиң буюрса. Тени башына жооп, мына сыртында көрүнүп турат. Эми мына көрдүңүздөр, туугандар, эми баасы кандай болду Мессинин, жаныбардын? Баасын, Расул ака, сата турган кылып эле айтам. Сата турган кылып туруп. 250 миң сом. 250 миң сом. 250. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Болот. Доставкасы полный нерсеси бар. Эми, Тилек, номерлерди айтып өтсөң. 771 менен. Плюс 996 771 менен. 82. 82. 26. 26. 15. 15 номери менен байланышасыздар. Эфирде Месси болду, туугандар. Саламатта калыңыздар.